Канчанчы жыл айтайынбы? 98, ну, 27 жыл мурда болуп калабы. Ошондо адамдар кээде аябай семейный проблема, кыжаалатчылык менен келгенде ушуга айтат эле да: «500 жолу айт», — дейт эле. Канча жолу? Ла хаула ла куввата илля биллани алдын 11 жолу салават айт, 500 жолу буну айт, андан кийин 11 жолу салават айт, чын жүрөктөн Аллага кайрылып дуба кыл дейт. Маселең чечилет сөзсүз. Ушул зикирдин берекеси менен Алла субханаху ва таала сага, алхамдулилля, маселени чечип берет. Кайгы, кыжаалатчылык кетет, сыноолор, оорлор жеңилдейт, келген балелер жок болот. Ошон үчүн, иншалла, буну айтып жүрүш керек. Адам канчалык руханияттан узактаганда, мынанын сандарына газ бериш керек да. Эмне кылыш керек экен? Көбүрөөк кылыш керек. Себеп дегенде, баягы биз бир аз эле айтып койгон менен маселе чечилбейт. Буну көбүрөөк басым кылыш керек. Иншалла, ушунун берекеси менен Алла субханала таала баардык дүнүйө, акыреттин иштерин жеңил кылып коет.